Бул обменканы көрөбүз, достор. Саат 10 болду ровно. Доллар 86, евро 93 сом, рубль 1 сом 24 деген. Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары жана алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 12 январь 2023 жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишинде обменкалар көргөзүп беребиз. Бул жерде доллар 86, евро 93 сом 40 тыйын, рубль 1 237. Лайк басып көрүңүздөр, достор, башка бир туугандар да көрсүн. Казына: доллар 86, евро 93 сом 60 тыйын, рубль 1 сом 24 тыйын. Вот плюс: доллар 86, евро 93 сом, рубль 1 сом 24 тыйын. Эки обменканы бир көрөбүз. Монастырым: доллар 86, евро 93 сом 30 тыйын, рубль 1 235, 1 сом 23 жарым тыйын. Фунт 102 сом, достор, мына. Фунтту сурап атасыздар, фунт аз негизи обменкаларда. Бул жерде доллар 86, евро 93 сом, рубль 1 233. Бул жерде фунт жок. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Аба ырайы өтө суук. Эгер оор келбесе сиздерге, лайктан басып коюп көрүңүздөр, башка бир туугандар да көрсүн. Эртең мененки курстарды көрдүңүздөр. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду. Ой, пикирлер комментарийге калтырып кетиңиздер. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун.